Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, чабандес балбандар. Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Көкбел айылынан алдыңыздардагы шоколадный цветтеги күрөң кашка атты тартып көрсөтөбүз. Көкбелден саяпкерлердин колунан, чабандестердин колунан сатууга чыгып турган, айтымына караганда улагы таамай аттын сиздерге бир маалыматын беребиз. Аттын ээси Абулкасым акадан мен бир кыскача мүнөздөмө сурайын. Абулкасым ака, ассалому алейкум. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы. Ат сразу эле ээкти жазып баштайт го, а? Ооба, эми улакка көнгөн ат да. Улакка көнгөн ат. Машинаны өткөрөдүбү? Өтө берет экен, а? Жакшы. Абулкасым ака, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Буга чейин бир эки ат чыгарганбыз да сизден, а? Ооба. Көкбелден, а? 2 жыл болуп калды окшойт. 2 жыл болуп калды. Бул ат эми кайсыл жактан келди? Андан кийин аттын мындай немесин үзбөйт экенсиз да. Жакшы атты кармайт экенсиз чындыгында. Ооба. Эми күрөң кашка аттын, ака, бир маалыматын бериң. Бул атты ушу былтыр Россиядан келди эле. Былтыр Россиядан келгенби? 1,5 жыл болуп калды, ооба. Өзүм үйрөтүп, өзүм минип, 2 жылдан бери өзүм карап атам. Өзүңүз карап атасыз. Ооба. Тарбияны бердиңиз. Минип үйрөттүңүз даже. Улакка үйрөтүп койдук. Улагы топко 100 да. Касым ака, ошондо жашы канча асый болуп калат? Жашы 2 асый болду. 2 асый. Ооба. 5 жаш экен да? Ооба, 5 жаш. 5 жаш экен. Бир эки бир бастыра аласыз болот да дагы, а? Анан кийин поляга кирип көрсөтсөк кандай болот? Ооба, мынакей, достор. Атты байкаңыздар. Мындай камчы урбай, ээкти жазышы, анан топко кириши дагы жакшы деп айтылат. Жакшы ат издегендерге. Поляга кирелиби? Көкбелдин Өтөнов Абжал атындагы ат майданы, достор. Ат майданынан сиздерге алдыңыздардагы күрөң ат. Бир улагы таамай ат издегендерге. Атты көрсөтүң эми, Касым ака. Атты көрсөтүң, иншалла. Жашы тууралуу 2 асый дедик, а? Бою канча чыгат, бою? Бой 1,64. Бою 1,64. 1,64. 5 дагы эмес. Жок, 1,65 чыкпайт. Кошпой эле коелу, 1,64 ровно чыгат. 1,64, а? Так, ака, ден соолугу кандай аттын? Ден соолугу, жеп ичиш бар жогуна гарантия. Ана ушул жерде бир тебелеген окшойт, а? Ооба, буну кечээ Баягы музмук тебеледи дейм, а? Ооба. Улакта тебелеп койду. Музмук бар да. Музмук кагылган да. Ошо баягы төрт муктан тебелеп койду. Буту колуна, жеп ичишине жооп. Жооп, а? Анан жооштугу кандай, ака? Жооштугу өтө жоош. Кармоого өтө жоош. Эми, Касым ака, Бала чакам эле карай берет. улагы тамаят деп мен сөз башында айттым. Ооба, улагы. Анан кайсы улакта кайсы палбан майра кылып чапты бир ошол майра кылган эч ким болбойт, мен только өзүм чаптым. Өзүм үйрөтүп, өзүм эле минип атам. Бирок кечеги эмнердеги ноокатта болгон, эмнердеги өзүбүздө болгон чоң улактарды баардыгы мында ошо ютубта чыккан болсо, улактары бар. Улактары бар. Топко барышы, топто турушу өтө жакшы. Эми буну эркелетип барып бир кайманат койдуңуз да. Ооба, эми муну шоколад деп коет. Шоколад. А? Жакшы. Мындай түз айдаңчы, ака, аркаларында бир көрөлү. Ылдый карап да. Ооба. Мына, достор, көчтүп атат экен да. Эми бир жеңилдигин көрөлү, а? Чабасызбы? А. А. Мына, достор, жүгүрүшү дагы. Мына ушу Көкбелдин ушу тайказанында эми бул 5-5ке чабылбаса керек азыр. Только ошо аламан улактын аты деп айтылып атат. А. Болду. Сәкең, келе бериң эми. Кар дагы тизеден экен ошол жерлер. Мындай кайда? Шоколад деп. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп, а, Касым ака? Жооп, ден соолук, жеп ичиш. Буроолорун көрсөтүп коем. Эми 5-5ке ыраса күч келсе, защитага койсо да болсо керек эми, а? 5-5ке болбосо аламан чаба берсин. Аламан алган адам, а? Аламан кайрып койт. Эми 5-5тер күч келген жерде защита кылып берет да. Уруп берет дегендей. 5-5ке бирок чаппадык өзүбүз. Чабылбады, а? Мен жана айттым да, тайказанда чабылып жүргөн ат болсо керек депчи. Ошондон айтканым. Тайказанда чабылган. Баасын айтың эми, Касым ака. Баасын ушул 8000 деп атам, кеми бар. 8000 доллар. 8000, кеми бар. Кеми бар, а? Үйрө койбодуңуз, а? Жок, үйргө кое элекмин муну, жок. Ол эле кармап атам мен. Мындай алиги какиликтери кандай? Койсо болгудайбы? Ооба, болсо керек. Койсо болгудай, а? Кармап койсо болот да. Кой берип агытпаса дагы кармап койсо болот да ушундай. Жакшы, шоколад деп ээкти жалышын караңыздар. Бир мындай мүчөлөрүн көрсөтөйүн, а? Мүчөлөрүн бери көрсөтөйүн. 8000 доллар айтылыш баасы, достор. Айтылыш баасы, дагы келиштирип, соодалашып түшүп берет. Касым аке, анда соодаңызды берсин, аке. Атты ээсине тапшырың. Бир палбаны келишсин. Көрүшүңгө чейин, достор, аман туруңуздар.